Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 2 автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Көптөгөн мекендештер 4990 деген Портерди сурайт да, ошондой Портер эмнеге чыгарбай калдыңар деп. Ошондой Портердин бири, 4990го дагы бир Портер таптык. Автомат коробка, достор. Асты жакта моундай жеринде бир аз шпаклевка бар, анан краска бар да, ошону эске алып коесуздар. Могу алмашкан, бирок сөөгү таза. Анан могул жерлеринде дегендей, могул жер ушундай сынган эмес. Ушул бул автоунаабыз 2018-жылкы, достор. Так, 2018, автомат коробка, пробег болсо 400 000, 401 000, достор. Мотор, коробка жакшы, текшергенбиз. Үстү ушундай бир аз неметип калыптыр, муну жууш керек. Кыргызстанга баргандан кийин жуубай койсоңуздар деле болот. Эң башкысы, мондай крыла мырласы кесилип алмашылган эмес да. Так, могул жакта ящиги бар жана бул жакта да ящиги бар. Арткы дөңгөлөктөр зимний, бир 70-60 проценттей бар экен. Асты болсо летний эле, бирок бир 70-80 проценттей бар. Асты ушундай диска, титандан болгон. Анан моундай жерлери бар экен да дөңгөлөктө, ушуну эске алып коесуздар. Запаска турат бул жакта, чекчейип, кичинекей колдонулган, чоңу ушундай экен. Так, арт жактан дагы моундай жерлери бар, эске алып коесуздар. Бирок борт өзүнүкү да, алмашкан эмес. Жанагы 4990 деген Портердин борту алмашкан болчу да, будка болуп. Бул болсо ушул бойдон, достор, өзүнүкү, алмашкан эмес, заводдон чыккан бойдон да. Так, сварка мваркасы жок, рессорлор, так, беш штук экен. Бул жакты көрөлү. Бул жакта дагы беш штук турат. Ички абалы дагы таза эле экен, достор. Жаңы алып салгандын кереги жок, таптаза болуп турат. Үстү дагы ушундай сонун эле экен, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, баардыгы жакшы. Я бисмилля деп түшүп тарталы. Ичине ачып, бул жактан көрсөңүздөр болот, 18.07.16 дейт. 2018, 7-ай. Ошондо 2018ге 19 болуп калат да. Бул орундуктары бүтүн айрылган эмес. Я бисмилля деп машинага чыгалы дагы. Могул жакта ушундай кичине эметип бар экен, ошону арчып коюшуңуздар керек. А могул жерге жанагындай телефон кармаган жармаштырыптыр клей, ошону эске аласыздар. Бирок тешкилеп салган эмес. Ичинде сиздерге ушундай очкиси менен аксакал айдаган окшойт, ушундай очкиси менен барат. Так, бул жакта китептери турат, өзүнүн смарт ключу бар жана кошумча ушундай ключ. Так, бүт баардыгы жанат. Мынакей, достор, тарс эле оталат, чек жанып калган эмес, май жок, ошол себептен жанып турат. Могул жери ушул жанагы кол неметкенди койгон экен, ушул жери неметип калыптыр, кирип калыптыр да, караңыздар. Бирок айрылып кеткен эмес, жакшы. Ушундай Портер, ключ жок жана немеси жок, домкрат жок. Ушундай Портерге кызыккандар болсо, жазыңыздар. Тез арада байланышка чыкпасаңыздар, сатылып кетет. Анан бир жумадан кийин же 2 күндөн кийин көрүп, бизге чалсаңыздар, сатылып кеткен болот да. Сатылып кеттиби деп неметип каласыздар да. Ютубка чыгаар менен байланышыңыздар, жазып олтурбаңыздар да, чалыңыздар. Эгер жазсаңыздар, анда кечигип калышыңыздар мүмкүн, чалгандар биринчи алып кетет. Мотор жакты бир сире ачалы сиздерге. Асты да мынакей, достор, таза. Ушул жерде шпаклевка бар да, эми эске алып коесуздар. Моторду көрсөтүштөн мурда ошону да бир сыйра көрсөтөйүн. Анан жеткенден кийин шпаклевка бар экен, андай экен, мындай экен дебеңиздер да. Себеп башында эле айтып атабыз. 77, бул жак краска, 1700, могул жерде шпаклевка бар. 72, 77, краска, 573, ушул жеринде экен да, достор. 83. 83 бул жагында жок, могул жеринде гана 83. Анан могул жерде миң, так, 275, ушул жеринде шпаклевка бар. Анан эшикте 1870. Бул жагы краска 80, 133, 41, 46, 46. Могул жери кирип калыптыр кичине жери. Так, 46, 49, 55, 55, 55, 46, 55, 55, 41. Ушундай, достор. Көздөрү таза. Ол жакка кичине тердеп калыптыр, ушундай ичинен буу болуп. Бул жагы таза. Арткы стоптор таза. Бул жак могу түшүп калыптыр, ушуну эске алып коесуздар. Чечип туруп, ушуну салып коюшуңуздар керек. Ушундай. Эми бул жакты да сиздерге бир ачып көрсөтүп коелу. Мынакей, достор, сонун болуп иштеп турат. Эч кандай капкара түтүн чыккан жок. Майды карасаңыздар, могу сары болгон май экен, капкара болуп чачкан жок. Жаңы эле алмаштырган окшойт. Жаңы эле алмаштырганда ушундай болот да. Анан көп алмаштырбай жүрүп калганда кара түтүн чачып калат. Кара түтүн дейм да, кара май болуп чачып калат. Билесиздер, портерлердин көбү ушундай. Эми мотор коробканы бир сыйра текшеребиз дагы, үчтөн ашабы ашпайбы текшерип туруп, видеону аяктайбыз. Көрдүңүздөр, 4кө чейин чыгат, 4төн да ашат. Парктрониктер иштеди. Коробканы көрдүңүздөр, булукпайт, жакшы. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Салам алейкум.